210 сүйүүчүлөр барбы бизде? Мынакей, бизге келди да. Ээси айтат, кузов эле калды дейт. Калган мотор, коробка, салон полный 10 000 доллар кетти дейт. Алмаштырып, полный идеал кылыпчы мынакей. 2002 жылкы 5 объем экен, жигиттер. Көргүлө, салон көрсөңүздөр. Бирок действительно жакшы кылыптыр машинаны мынакей. 5 объем экен. Рулду карагыла, салонун карагыла. Кыскасын айтканда, кузов эле калды дейт, калганын полный алмаштырдым дейт. Заказ кылдырып дейт, э. Машина бөлөк экен, 5 объем, жигиттер. Моноблок айна дискаларда экен. Артын көргүлө. Азыр выхлопта сезсеңиздер, выхлопта башкача экен да. Жигит, басып койчу бир. Выхлоп сезсеңер азыр. Баасын канча деп коебуз? 12 000 доллар, сүйлөшүү жолу бар экен, э. Өзүнүн эле баасына коюп атат экен. Машина башкача экен бирок. Өзүнүн эле баасына коюп атат экен. 10 000 доллар кетти дейт чугачы. Для себя деп жасаган экен, акча керек болуп калыптыр азыр. 2002 жылкы 5 объемдо мынакей, жигиттер. Бишкек шаарынан көрөсүңөр, обмен жолдору жок экен. Машинанын тазалыгын карагылачы, жигиттер, таптаза экен да. Салонду Япониядан алдырып жасаптыр да машинанычы. Акча керек болуп калган үчүн сатып атам дейт. Мерсмен ооругандарга жөнөткүлө, ушул машинага жетишип калсын, 210 действительно жакшы экен машина.